Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? 23 апрель 2024 жыл, Бишкек шаары, түштөн кийинки курс валюталарды көрүп алыңыздар, туугандар. Бишкек шаарында түштөн кийин жаан жаап келди, достор. Курс валютты көрүңүздөр, мынакей, бул жерде эки обменканы чогуу көрүңүздөр. Доллар 89,10, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 94,7 тыйын. Манистримде доллар 89,10, рубль 94 ондон бүтүн. Бай Түшүм банкта доллар 88 сом 80 тыйын, банкта доллар түшкөн, туугандар. Евро 94 сом 50 тыйын, рубль 94,7 тыйын, казак теңгеси 0,13,8 тыйын, туугандар. Оң тарапта подписаться кнопкасы бар. Ошону басып, бир жолу бизге каттала кетиңиздер. Оор келбесе, өйдө карап турган бармакчаны басып коюңуздар. Доллар бул жерде 89,10, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 94,8 тыйын, туугандар. Бишкек жапжашыл болуп турат, мынакей, көрүп турасыздар. Рубль кичине көтөрүлө албай атат. Бул жерде, мынакей, Союз ЛТде доллар 89,10, евро 94 сом 70 тыйын, рубль 94,9 тыйын. Достук акча алмаштыруу жайында доллар 89,10, евро 94 сом, рубль 93,8 тыйын. Рубль ушул жерде алынышы ылдый болуп турат, сатылышы 0,95,3. Сатып алсаңыз, ушул жерден алсаңыз, арзан экен рубльди. Анын жанындагы бул обменкада доллар 89,10, евро 94 сом 20 тыйын, рубль 94,9 тыйын. Сатуу 96,4 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Сиздер менен канал автору Данияр.